урматтуу кыргызстандыктар, азыркы күнгө кечинки салыштырмалуу ахвал өзгөрүлгөн жок. 58 инфицированный жаран ошобойдон калган, бардыгы ооруканаларга жайгаштырылган. Реанимация бөлүмүндө 2 жатат. Мындай өтө оор эмес, ахвалдары стабилдүү. Март Кыргызстанда коронавирус жуктурган жаңы бейтап катталган жок. Өкмөт үйүндөгү бүгүн 28 марттагы түшкү онлайн маалымат жыйында Кыргызстанда коронавирус боюнча жаңы бейтаптар катталбаганы маалым болду. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу Касымбек Мамбетов айтып жатат. Учурда өлкөдө жалпы 58 адамда жаңы дарт аныкталган. Бүгүнкү маалымат боюнча Жалал Абадта жандандыруу бөлүмүндө дарыланып жаткан бейтап жөнөкөй палатага которулду. Учурда бардык бейтаптар дарыланып жатат. Алардын арасында 1 жашка чыгай элек наристе жана 86 жашка чейин ки жарандар бар. Кыргызстанда коронавирус алгачкы жолу 18 мартта аныкталган. Маалымат булагы бар экилде. Алабыкада каза болгон 82 жаштагы аял кишиден коронавирус аныкталган эмес. Бул маалыматты Саламаттыкты сактоо министрлигинин штабынын башчысынын орун басары Касымбек Мамбетов билдирди. Анын айтымында Кыргызстанда коронавирустан адам каза болду деген жалган маалымат тараган. Жашына байланыштуу мурдагы оорулары бар экен. 17 мартта ооруканага жатып, 19 мартта анализи Ошко жөнөтүлгөн. 20 мартта коронавирус табылган жок деген жыйынтык чыккан. 23 мартта эски оорулары козголуп, акыбалы оорлошуп кеткенге байланыштуу бригада жөнөткөнбүз. Дарылап аракет жасаганга карабастан, тилекке каршы түндө дүйнөдөн кайтты. Жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз, деди Мамбетов. Булак баракелди. Андан тышкары, азыркы бүгүнкү күнгө 11134 тестирование өткөрүлгөн, ошон ичинен 58 киши табылган. Обсервацияда 4886 киши бар. Күндөн күнгө алардын саны кыскарылып келатат. Андан тышкары үйдүк жанагында обалануу эмеде ахвалда азыр 3338 киши жайгашкан. 8224 киши жалпысы менен ушу биздин азыр өзгөчө көзөмөлдө. Андан тышкары айтып кетсем, мына эртеден бери мындай сөздөр пайда болуп атат, ушу Алабукада бир киши коронавирустан качып болгон деп. Андай болгон эмес. Ал киши чет мамлекеттен келген. Анан кийин биз азыркы коронавирус боюнча алгоритмге жараша алдын алып 17 март күнү ал кишини Алабукадагы обсерваторго жайгаштырганбыз. Ал кишинин жашына байланыштуу 82 жашта экен. Андан тышкары мурдагы оорулары бар экен. 17 мартта жатып 19 мартта эмеси ПЦР анализи Ошко жөнөтүлгөн. 20 мартта жообу чыккан. Отрицательный деген коронавирус жок табылган эмес деген ошо жыйынтык чыккан. Бирок ошого карабастан ошо 23-үндө өзүнүн эски ооруларын жана козгогонуна байланыштуу акыбалы кичине оорлашып кеткенге карап биз Жалал Абадтан жана Бишкектен бул жерден бригада жөнөткөнбүз. Алар баардыгы консилиум жасап, консультация берип, дарылап аракет жасашты, бирок тилекке каршы ал киши түндө дүйнөдөн кайтты. Биз терең көңүл айтабыз. Жакындарына бул кишинин жана кайтып болгону жана биздин бүгүнкү коронавирустун акыбалын экөөнүн эч кандай жакындыгы жок. Бул киши жанагындай кайтып болгондорго биз аны кошпойбуз. Бул жерде ал кишинин анализи да бар, бул кишинин жанагы диагнозу да бар. Диагнозы эми пневмония, кардиосклероз, кан басымдыгы да жогорку деңгээлде экен. Ошо баарына бул жерде расмий түрдө бизде маалымат бар. Андан тышкары айтып кетсем, жанагындай биздин медицина кызматкерлерине жанагындай костюмдарды, халаттарды, маскаларды жана көп нерсе болуп атат, жетпейт. Андай эмес.
күнүгө жаңы ар кайсы булактардан ошо костюмдар келип атат, биз бардын бөлүштүрүп атабыз. Биринчи ирет Бишкек шаарына, Жалабат жана Ош областтарына азы берип атабыз. Андан чыгары тест системалары боюнча да көп сөздөр пайда болуп атат. Күндөн күнгө кандай акыбал дептир. Бизде бүгүнкүндө жетиштүү экспресс анализдер бардыгында бар, ПЦР боюнча да бар. Эмки жумада дагы кошумча бизге ошо реагенттер келип атышат. ПЦРде биз бир жок дегенде бир 15-20 миң кишиге жасаганга даярбыз. Анан бул жерде дагы мындай көп сөздөр болуп атат. Медицина кызматкерлер жумушка жете албай, жумуштан кете албай атат дегендерди. Биз аны жетекчилерге бардыгына түшүндүрүп айтканбыз. Азыр ар кайсы булактан ошол атайы жанагындай каражаттардан уруксат бергенбиз. Мисалы, улуттук госпиталь кечээки күнгө 9 микроавтобус жалдап туруп, алар 24 саат иштеп, пропускалардын баарын биз жардам бердик, иштеп жатат. Баардык мекемелерде ошондой болуш керек. Эми жанагындай бир саатта ар кандай акыбал болуп кетиши мүмкүн, аны туура түшүнгүлө биз анын баарын чечип атабыз. Азыр биз мисалы жер жерлерде, ооруканаларда мындай медициналык техника иштен чыгып калган учурлар болот. Ошо боюнча да ар бир облуска дүйшөмбү күнү баштап ошо бизге фирмалар предоплатанын кереги жок, биз барып туруп, оңдоп туруп, анан кийин счет беребиз дейт, ошо баткенге чейин жөнөтүп атабыз. Анан кийин